Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Аллах табарака ва таала бүгүн мына сиз менен биздерге дагы бир мүмкүнчүлүк берип, мусулмандар жума күнү чогулуп, дагы бир жүз көрүшүп отурабыз. Жума деген жама, чогулуу, биригүү деген сөздөн келип чыгат. Сиз менен бизди Аллах таала жума сайын бириктирип, жүз көрүштүрөт. Мусулмандын ушул жолугушу, бири бири менен кол алышы, бул кымбат Алланын астында. Мусулман кечирилиш үчүн Алла бар болгон бир шылтоо эле издейт. Кайсы эки мусулман чогулуп, кол алышып, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах, сага Алланын тынччылыгы болсун, рахматы болсун» десе, дароо ошол замат Алланын саламы, тынчтыгы келет ага, күнөөлөрүндөн тазаланып келет. Хадисте эки мусулман Алла үчүн бири бири менен учурашса, салам берсе, алардын күнөөлөрү күзүндө дарактан жалбырак кандай күйүлүп түшкөндөй түшөт дейт. Демек, мусулманга эч кандай бул дүйнөдө утулуу жок. Келип аткан акыбалдарды, келип аткан сыноолорду Алладан деп биле турган болсо, биз чогултуп, артынан чуркап жүргөн дүйнө ал канчалык коркунучтуу экендиги тууралуу пайгамбар алейхисалам айтат. Абу Саид Худири разиаллаху анху риwаят кылган хадисте айтты ал: пайгамбар алейхисалам бир күн минбарга отурду. Биз баарыбыз пайгамбарыбызга айланып, халка болуп, пайгамбарыбызга жакын болуп отурдук. Анан ошондо пайгамбар алейхисалам айтты: «Инна мимма ахофу алейкум», мен өтүп кеткенден кийин эң бир коркунучтуу нерсе ал бул дүйнөнүн кооздуктары, дүйнөнүн буюмдары. Силерди ошо менен алек болуп каласыңар го деп мен коркомун менден кийин, деп айтты. Бул үммөт чогултканга жакын, өзгөчө аялдары. Ошол сыфат бара бара эркектерге дагы, бизге дагы өтүп, биз дагы чогултмайга өттүк. Караңыздар эле, ушунчалык чогултабыз, чогултабыз, үйөбүз. Өзү турак жайыбыздын атыны үй деп коюп алганбыз да, үйүп эле жатат. Пайдалуусун пайдасын үйүп алган кичинекей балдасы дагы, кызы дагы, небереси дагы ташый берет. Үйгө ала барайын муну деп алып кете беребиз, алып кете беребиз. Ошол туурасында пайгамбарыбыз айтты да: силер ошол бир дүйнөлүк нерселерди чогултуп атып, чогултуп атып, акыретти унутуп калууңардан мен силерден коркомун депчи. Чогултуп атып, акыретти унутуп калбайлы. Бул дүйнөнү пайгамбарыбыз жашоо деп айткан эмес. «Аллахумма ла иша илла ишал ахира». Пайгамбарыбыздын, караңыз сөзүнү, бул дүйнөнүн жашоосу өзү жашоо эмес деди, чыныгы жашоо акыреттики деди. Бул дүйнө жашоо эмес деди, бул дүйнө сыноо. Эгер дүйнө жашоо болгондо, анда адилеттүүлүк менен баарыбызга тең сулуулук берилет эле, баарыбызга тең күч берилет эле, баарыбызга тең байлык берилет эле, баарыбызга тең уул, баарыбызга бирдей кыз, бирдей болот эле. Ошондо сыноо болбой, адамдар бири бирине карап, «Буга эмне көп берилип калган, мага аз берилди» дебей, тынч жашай берет эле. Сыноо болгондугу үчүн бирөөгө көбүрөөк берип койгон, бирөөгө азыраак, бирөөдү сулуураак, бирөөдү кичине түсүнү мындайраак кылып койгон дагы, анан булар эмне дейт экен, ушул турган акыбалына шүгүр кылабы же наалыйбы, же даттанабы, же арызданабы, же нааразы болобу деп, Аллах табарака ва таала сиз менен биздерге түрлүү түрлүү акыбал берип койду сыноодон өтүш үчүн. Бир тууган, мунун баары сыноо. Ким кандай акыбалда турган болсо, ошол турган акыбалы бул сыноо. Бай болуп турган акыбалда сыноодо. Кедей болуп турган акыбалда сыноодо. Ар бир адам, бир туугандар, сыноодо. Бирөө оорукчан, бирөө ден соолугу мыкты, бирөөнүн сөзү өтүмдүү, бирөөнүн сөзүн эч ким укпайт, бирок Алланын астында даражасы башка экенин аны эч ким билбейт. Мына ошол акыбалдар, бир тууган, бул сыноо. Демек, биз сыноо жашоодо бизге кандай акыбал келет, ошол акыбалда Аллага ыраазы болуп жашоо, ошол акыбалда Алланын жазган нерсесине сиз менен биз ыраазы болуп жашай турган болсок, сыноодон өтөбүз. Анан дүйнөнүн сынагы дайыма бирдей боло бербейт, бир туугандар. Бул дайыма бирдей болбойт. Дүйнөнүн сынагы кандай эле, төртүнчү класстын сынагы менен бешинчи класстын сынагы окшош болбогондой, дүйнөдө дайыма бир сыноо келе бербейт адамга. Күндө тишиңиз ооруса, ал сыноо болбой калат. Же күндө башыңыз ооруса, башың ооруп атабы десе, ооба, адаттагы баш ооруп турат да менин башым өзү деп, күндө эле ооруй берген баш, ал сыноо болбой калат. Кээде башың ооруйт дагы, ал ооруп айыгып, анан башка жериң ооруйт, кийин балаң ооруйт, анан малың ооруйт. Сыноо түрлүү түрлүү келет. Ар бир сыноодон жакшы өткөн болсоңуз, бешинчи класс, алтынчы класска өтө бересиз, экзаменден көтөрүлө бересиз. Бул дүйнө экзаменден өтүү. Бир жылыңыз экинчи жылга окшобой, экзаменден өтүп кете бересиз дагы, анан эң акырында кабырдын алдына барганда өлүм сыноосу бар. Кабырга жетүүдөн алдын өлүм периштеси келгенде жан тапшырып жатуу, жанды берүү сыноосу бар, бир тууган. Мына ушул эң чечүүчү сыноо ушул да. Баягы бизде госэкзамен деп коебуз го. Алланын астындагы эң акыркы чечимдеги сыноо — жанды берүү сыноосу. Кээ бир адамдар ошондо боздоп ыйлап, жаныны чыгаргысы келбей, ошол сыноо болгон учурда эс ооп, өзүнү билбей калып, кандай оозунан чыккан, эмне деген сөз чыкканын билбей калып, ушинтип экзаменден өтөт. Бирок сен экзаменден монтип өтүптүрсүң деп кабырга барып сураганда, мен ушундай деп жооп бердимби, оозунан эмне чыкканын билбей калат. Дүйнөнүн окуусуну окубаган адам экзаменге киргенде суроого өзүнө түшүнбөй калат, анан жообун ары турсун. Окубай көчөдө жүрсө, коридордо жүргөн болсо. Дал ушундай, бир тууган, акыретке өтүү экзамени бул ыймандан, ахлактан, жашоодон, сүннөттөн болот. Чыныгы пайгамбар алейхисалам көрсөткөндөй жашоо болгон болсо, сыноодон сонун өтөсүз. Жашап жүргөнсүз, адаттагы нерсени сурайт. Күнүгө беш маал Алхамдулиллахи Роббил аламин, ааламдардын Роббиси, менин эле эмес, бүткүл ааламдын Роббиси бул Алла деп, күнүгө беш маал намазда ушуну окуп турган болсоңуз, сенин Роббиң ким дегенде, менин Роббим Алла, менин эле эмес, бүткүл ааламдын Роббиси Алла деп жооп бере аласыз да. Эгер беш маал намазда окубасаң, айтпасаң, өмүрүңдө бул сөздү билбесең, Алхамдулиллахи Роббил аламди айта албасаң, айтпай жүргөн болсоң, анда экзаменге келгенде оозуңа келгенде оттоп каласың. Экзаменге даярдык жок. Дүйнөнүн артынан куулоо сиз менен бизди чыныгы экзаменге даярдануудан алек кылып коет. Биздин адамдардын көрүп турган көзү, баардык нерсе бир күн жок болот. Гайбий нерсе, көзгө көрүнбөгөн нерселер ачыкка чыгат. Жан адамдын ушул кокосуна келген учурда гайбий низам, периштелер көзүңө көрүнүп баштайт. Жан алгыч периште келип көрүнүп баштайт көзүңө. Чыныгы жашоо мына ошол жерде адам акылына келет. А баягыда молдоке айтты эле го, баягы бир даватчы байкебиз айтты эле го, баягы даанышман аксакалыбыз айтты эле го, кой, бирөөдү уурдаба, бирөөнүн малын тонобо деп айтты эле го. Бүт жашоо адамдын көз алдынан өтүп, а мына эми чыныгы жашоо, ушуну айтышты эле го, эмне деп жооп берем азыр деп аткан учурда жанынан чыгып кетет, ал экзаменден өтө албай калат, бир тууган. Дүйнөдө кичине кыйналып койгон болсок, дүйнөнүн азабы дагы. Дүйнөнүн кыйынчылыгы, дүйнөнүн түйшүгү өтө кыска. Бул дүйнөнүн рахаты, дүйнөнүн жыргалчылыгы, дүйнөнүн оюн күлкүсү, бул дагы кыска, өтүп кетет. Акыреттики түбөлүктүү, бир туугандар. Пайгамбар алейхисалату вассалам мындайча айткан хадисте: Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам: «Ю'та би ан'ами ахли дуня мин ахли нар яумал киямати, фаюсбагу фи нари сабгатан, ثم يقول: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله». Кыямат күнү дүйнө өтө көп берилген, дүйнөнүн байлыгы, дүйнөдө мүмкүнчүлүктөр өтө көп берилип, бирок акыретти унутуп калган адам алып келинип, тозокко бир маалы алып, анан Аллах Таала сурайт экен ошол адамдан, тозокко бир салып туруп чыгарып: «Сен бир жакшылык көргөнсүңбү, бир рахат көргөнсүңбү, жашооңдо бир рахат кылгансыңбы?» Тозокко бир маалып туруп чыгаргандан кийин: «Бир жакшылык көргөнсүңбү өзү?» десе, касам ичип жүгүрөт экен да: «Ла валлахи, эч кандай жакшылык болгон жок менде», — депчи. Дүйнөдө алган рахатын, лаззатын баардыгын тозокко бир маалып алып чыгарышта, аны түм эле куйкалап, жок кылып жүгүрөт, рахаттын баардыгы калбай калат. Ушундай ал жактын азабы, ал жактын азабы өтө катуу болот, бир туугандар. Анын тескерисинде дүйнөдө кичине кыйналып, дүйнө жашоосунда анча мынча түйшүктө жүргөн адам болсо, жокчулукта, кедейчиликте же оору менен өтүп, бирок Аллага шүгүр кылып, өзүнүн амалын, мойнундагы милдетин, аманатын унутпай өткөн болсо, мына ошол адамды дагы алып келип туруп, бейишке бир салып, бейишти жыпар жытын бир жыттатып, бир эле киргизип, кайра чыгарып туруп: «Сенин жашооңдо кыйынчылык болгонбу?» — деп сурайт экен. Я ибн Адам, эй адам баласы, бир оорчулук жашооңдон өттү беле десе: «Ла валлахи, Алла менен ант ичем, мен бир да кыйынчылык көргөн жокмун», — дейт экен да. Дүйнөдө канча кыйынчылык болгон болсо дагы, бейиштин бир рахатын көргөндө унутулуп калат бул нерселер. Бейиш ушундай жер, баардык гам кайгыны жууп, жок кыла турган жер бул бейиш болот, бир тууган. Дүйнөдө болуп турат өйдө төмөн, дүйнөдө болуп турат анча мынча жетишпестик болуп турат. Бейиш чыныгысы менен биз бара турган, момундар жашай турган, момундардын чыныгы мекени, ватанул асыл, чыныгы момундун барып жашай турган мекени мына ошол жер, бир туугандар. Караңыздар эле, бейиш, бул кыргызчасы бейиш деп турат да, чындыгында иш жок. Азыр мына жерде бисмилла деп башынан аякка отурган адамдын баардыгы иштен кыйналып бүткөнбүз. Иш десе, чекеси тырышат. Эртең менен ишке жөнөгөндө дагы баягы иштеп жөнөйт. Иш кылбайсыз бейиште, жаннат, иш жок ал жерде. Бул дүйнөдө иш бар, чыныгы иш бул дүйнөдө, чыныгы жашоо наркы дүйнөдө. Кайсыл иш десе, акыреттин иши бул жерде. Ад-дуня мазраатул ахира, дүйнө акыреттин эгин зары. Эгип, эгип алыңыз, эртең барып ороз. Эгип, эгип алыңыз, эртең барып жыйнап жейсиз. Сахабалар чыныгы акыреттин соодасын кылышкан. Акыреттин соодасы: момундун малы, бул жаны Алланыкы. Бар болгону кайсыл жакка иштетилиш керек, аны Алла дайындап, дайындап көрсөтүп дагы койгон. Ошондой иштетели эле, биз өзүбүз Алланын малына, Алланын берген жанына кыянат кылбаган болобуз. Эртең анын ордуна Алла алган ордуна эмне берет десе, бейиш берет экен. Бейиш бериш үчүн Аллах Таала ушундай соода кылган. Алла бизге дүйнөнүн кооздуктарына эмес, балким акыреттин, бейиштин, жаннаттын неаматтарын жүрөгүбүз менен сезип, ыйманыбыз менен байкап туруп, акыреттин соодасын кылганга баарыбызга тоофук берсин. Ва ахиру даавана алхамдулиллахи роббил аламин. Бирахматика.